Саламатсыздарбы, ардактуу каналыбыздын катталуучулары! Өзүңүздөргө маалым болгондой, «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонду колунан келишинче элге кызмат кылып, ар тараптан аракеттерин кылып жатат. Ошону менен бирге YouTube каналыбызга жарнамаларды кабыл алабыз. Жарнама боюнча 0557 50 80 33 номерлерине байланышсаңыздар болот. Бул жарнамалар бизнес үчүн эмес, ушул фонддун эмгек жамаатынын ишин жакшыртуу жана медианын чыгашаларын камсыздоо үчүн сунушталат. Жарнамалар төмөнкү багыттарда жарыяланат: такси кызматтары, жеке бизнести өнүктүрүү, тамак аш азыктары, курулуш багыттары, жумушка кабыл алуу, документ бүтүрүү жана ошондой эле YouTube каналыбызга ссылка менен бөлүшүү жана башка тармактар. Эскертүү: халал эмес өндүрүштү колдоо жарнамасы кабыл алынбайт. Биздин аракеттер — элдин бейпилдиги. Бүгүн дагы бир таңыбыз атты. Жер бетине күн жылуу мээримге оролгон нурун чачып, айлана жанданып, жаз жыттанып, бак дарактар, өсүмдүктөр, гүлдөр бүчүр байлап, жаздын кереметине бөлөнүп турган учур. Айтор баары жакшы. А бирок бул жерде бул кубанычты, кереметти сезе албаган бир адам бар. Ал адам эртеңки таңынын атышына күмөн болуп, үй бүлөсүнүн, балдарынын келечеги кандай болоруна деле үмүт кура албайт. Себеби өтө чоң биздеги ден соолук ал адамда биздикиндей эмес. Дарыгерлер эки бөйрөгүн алмаштыруу керек деп жаман кабар айткандан бери эртеңки күнү боз туман. Борборубуздун так ортосунда жайгашкан гемодиализ аппаратына көз каранды. Ал 2 күндө бир сөзсүз өзүнө байлайт. Бүгүнкү каарманыбыз кайрымдуу калкка жардам сурап, эки көзү жалооруп, айласыз абалга кептелип турат. Аттиң дүйнө, балким, баардыгыбыздын колубуздан келгенде эбак эле берчүсүн берип, керектүү каражатты чогултуп койбойт белек. Өмүрдү барктап сезбеген арбын, балким, кээ бирлер түшүнөт баркын. Кимдир бирөөгө аяосуз корсуң, кимдир бирөөгө аябай зарсың. Өмүр, өмүр, биз деп жанасың. Өмүр, өмүр, ойго саласың. Өмүр, өмүр, колуңда сенин. Кимди, кай жерден, качан аласың? Өмүр, өмүр, биз деп жанасың. Өмүр, өмүр, ойго саласың. Өмүр, өмүр, колуңда сенин. Кимди, кай жерден, качан аласың? Таталбай өмүр дамын кетирип жүргөндөрдүн бул күндөрү эскерет. Ойлоп алып, мен да бир күн кетерим, жаш жүрөгүм жашагымды келтирем. Өмүр, өмүр, биз деп жанасың. Өмүр, өмүр, ойго саласың. Өмүр, өмүр, колуңда сенин. Кимди, кай жерден, качан аласың? Өмүр, өмүр, биз деп жанасың. Өмүр, өмүр, ойго саласың. Өмүр, өмүр, колуңда сенин. Кимди, кай жерден, качан аласың? Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз азыр ушу диализдебиз. Диализге келгенибизден максат, бул эжекебиз диализге түшүп калыптыр. Бул эжебизге дагы ушу бөйрөк алмаштыруу маселеси боюнча каражат жетишпей атты. Тез арада бөйрөк алмаштырыш керек. Мына ушул диализ центринин жетекчилери менен да сүйлөшсөк, Аллах ыраазы болсун алардан дагы, ушул мүмкүнчүлүгүнө карап туруп, бир күн бекер, бир күн акчасын алып, анан 5 күнүн бекер кылып, мына бул эженин 5 күнүн бекер кылып бериптир. Ар бирибиз ушу колубуздан келген салымды кичине болсо дагы салым кылып турсак, ар бирибиз мекендешибизге кичине дагы болсо жардам болуп калат. Ошон үчүн келиңиздер, силерге ушу чакырып кылып кетет элек, ушул эжебизге кайдыгер карабай, ушул бөйрөгүнө алмаштырууга салымыбызды кошойлу. Бул эженин, канча балаңыз бар, эжеке? Бир кыз, бир бала. Бир кыз, бир баласы бар экен. Эжебиздин дагы ушул балдарынын кашында аман эсен айыгып кетүүсүнү баардыгыбыз дуба кылалы, Аллахтан тилейли. Ушул кичине болсо дагы салым кошойлу, көптү көрсөк көл болот. Сөзсүз ушул эжебизге, биз чыгарып аткан мекендештерибизге көңүл буруп койсоңуздар, баардыгы ушу кыргыз элинен үмүт кылып отурат. Ушул үмүттүнү жандырыш үчүн кичине салым кылып, Аллахтан дуба кылып, жакшы болуп кетүүсүнө баардыгыбыз ушу тилектеш бололу жана аракет кылайлы буюрса. Өмүр, өмүр колуңда сенин. Кимди, кай жерден, качан аласың? Мен Бешкетирова Замира, донордон болом, Чоң Караба. Ушу эл мага жардам берсе, эки балам бар, бир кыз, бир бала. Канча убакыттан бери ооруп турасыз? 2 жылдан бери. Бүгүнкү акыркы диагноз эки бөйрөктү алмаштырыш керек э? Кичине маалымат. Бүгүнкү күндө донор дагы тактала элек. Жалпысынан эжекебиздин ден соолугун Алланын жардамы менен калыбына келтирип, кол сунуп, себепчи болуу үчүн 15 000 доллардын тегерегиндеги каражат керек. Ал эми бул каражат каарманыбызда жок болсо да, сиздер менен биздердей боорукер эли, мусулман бир туугандары бар. Андыктан бул тагдыр көз жаздымында калбайт деген ишеним менен сиздерге тартууланып жатат. Экрандагы эсептер аркылуу көмөктөшсөңүздөр болот. Аллах Таала баардыгыбыздан ыраазы болгон болсун.